Семь стартов, семь побед, вернее, в скачках первой группы. Первая группа — это значит миллиондон өйдө. И в том числе триумфальную арку, чемпионат Ирландии, дерби ирландское, в Англии дерби выиграл. В общем, отец аябай, атасы аябай күчтүү. Бул ат менен жанагы эле кичинекей бала менен эле эметкендей ласковый неме керек да, урбаш керек, кыйкырбаш керек. Бул аттар эле түшүнөт, баарын түшүнөт, только сүйлөгөндү билбейт. Буларга жакшы отношение кылсаң, сага ошондой да. Это, наверное, вообще ни с чем это необъяснимо. Это вот когда выигрывает лошадь, которая твоя личная. Это совсем абсолютно другая этот идет. Ушулар эң биринчи байгелерим да. Мына автомашина эң биринчиси 91-жылы. Анан кийин эле Курманжан Датканын 180 жылдыгын утту ошол эле ат. Ал уже экинчи машинеси. Мындай атсыз мындай жашоону мен мындай элестете албайм даже. Беш атты былтыр Франциядан алып келгенбиз, аукциондон. Ошол барып, мына, получается, байтал азыр уже 2 жашка чыгып калды. Былтыр аукциондон 1,5 жаш болчу. Аябай жакшы линиядан, кличкасы Визинда. Визинда мать Визарана, это Агахандын конюшнясынан неме, маткасы ушул Агахандын конюшнясынан. Аябай жакшы, перспективный. Анан ошон үчүн ойлонуп атабыз, именно биз гладкий скачканы өстүрөбүз деп атпайбызбы, ошол гладкий скачкиге жакшы чуркайт. Бул англо араб бээ да, англо араб өзү. Атасы чистокровный, энеси арабская. Бунун родной агасы жакшы жүгүргөн да. Казакстанда 90 кунандан биринчи келип, автомашина уткан да, мунун родной братычы. Ошол кыз Бурак, мунун атасы Голден Хорн, семь стартов, семь побед, вернее, в скачках первой группы. Первая группа — это значит миллиондон өйдө. И в том числе триумфальную арку, чемпионат Ирландии, дерби ирландское, в Англии дерби выиграл. В общем, отец аябай, атасы аябай күчтүү. Азыр биз муну саттык, бирок жаңы хозяин кайра эле уланды өзүң даярда деп, кайра бизге калтырып койду. Мистер Бин, он чисто наша удача болду. Никто не думал, что можно будет его задешево купить, потому что думали, мунун баасы аябай өйдө болот деп. Просто так получилось, что в тот момент на аукционе мен немеге киргенде покупательдер аз болуп, и мне его удалось купить. Мына чисто удача. Бирок жолдон аябай кыйналып калды. Мына перевозчиктер начар болуп, аябай мындай жолдон кыйнатып атты. Ошон үчүн бул эми эми өзүнө келди. Бирок аябай күчтүү дистанционер, атасы да, энеси да чуркаган именно стипльчезге. Анан ошон үчүн тиги кунан чабышка, гладкий эмес, кунан чабышка буюрса мындай аябай күчтүү ат болот деп ойлонуп атабыз. Линия Мухтахира аябай популярный среди казахов. Мухтахир дегенде эле тиякта мен барганда 20дан ашык казактар болчу да немедечи, аукциондо. Анан эми билдим да, эми Мухтахирден прямойду ала албайм депчи. Анан карасам, бул поздний болуп, кичирээк болуп, анан энеси Мухтахирдин кызы. Анан думаю, эми хоть өзү Мухтахирден ала албасак деле, хотя бы Мухтахирдин кызынан алып алайлык деп, анан мына немени, байталды алып алдым. Булар адамга өтө эле тиякта воспитание жакшы да, кичинекейинен ушундай воспитание кылат да, адамга өтө жакын да. Кличкасын пока кое элекпиз еще, Сары кыз деп кое элекпи? Сары кызга окшобойт. Жок, кара кыз бар, бул сары кыз. Эмеге, кара кызга эметпей эле мындай. Хорошо. Доморощенный англо араб. Эми азыр тоже муну биринчи гладкийге көрөлүк да, буюрса гладкийге көрүп туруп, анан. Со временем, может быть, дистанцияга кетеби. Вот именно булар англо арабтар, вот эти дистанционный скачкалар бар го, баягы квартира коюп атат, ушуга жакшы болот деп же пробегке, ошоларды ушуга неметебиз, калтырып атабыз. Арабтын каны, они позднеспелые. Там, где есть арабская кровь, они позднеспелые. Баягы чистокровныйлар, алар раннеспелый болуп, они тай чабышка, кунан чабышка аябай жакшы чуркайт. Именно арабтын каны, арабтар, они позднеспелые. Даже вот классический скачкада арабский дерби 3 жашта эмес, 4 жашта өткөзүлөт, потому что они позднеспелые. Ушун үчүн биз мына ал аттарды сактап атабыз до более зрелого возраста. Кунанга чаппай, именно аламанга чабайлык депчи. Даже бир породанын ичинде линиялар бар. Баягы спринтерлер, они в основном быстро, этот раннеспелый, эрте жетилет, мындай неме болот, мындай массивный, мускулатурасы чоң. Дистанционерлер, они в основном бывают позднеспелые, и алар жеңил болот. Вот, например, даже немелер да, например, мына жеребчик, бирок аябай жеңил болуп атпайбы, потому что вот именно он дистанционный линиялардан. Спортивный постоянно движение туруш керек да. Иштелбесе дагы эшикке чыгарып, прогулка кылып, эметип туруш керек да. Нарыраак тур, нары, алысыраак тур. Одну лошадь, например, она у нас сильно травмировалась. Почти 2 года, да, ты его лечил? Ну да. 2 года лечил, там травма была сильная. Там, Перелом. Да, перелом. Перелом. Все-таки вылечил, хотя все говорили, что не вылечит, не надо мучить. Несколько раз делали гипс, она потом обратно ломалась, почти 2 года лечили. Он вылечился, и сейчас он жеребец, производитель. И это, наверное, вот, ну, я вот больше не видела случая, чтобы так перелом вылечили. В Кыргызстане, конечно, криво, но так как он очень хороших кровей, это вот большая заслуга Улана, что он сохранился, остался жив. Мен өзүм сам тренер, сам зекей болгом да. Скачущий тренер деп коет да мени. Өзүм тренировать этсем, өзүм чапчым да. Мындай редкий да. Вес позволял, анан чабасың да. А если тренер болуп, весиң оор болсо, чаба албайсың. А менин весим вот именно жокейский болчу да. Дагы деле жокейский, азыр деле чапсам болот. Азыр жөнөтсүнчү, 60 жаштагылар, давай чыккылачы деп чабабыз. Ушундай. Ошон үчүн ким көп атка минсе, ден соолугу чың болот да. Все, ушул эле круг. Ошол эле. Так, получается, сегодня 07, 04, 24, Ивановка. Дистанция 1600. Что, только трехлетки, что ли, да? У меня трехлетка. Так, кличка лошади кто у тебя? Баграм. Так, Баграм. Так, 3 года. Отец, мать кто у тебя? Отец неме, Гранат, мать Барселона. Ой, здравствуйте. С праздником. Как вы? Хорошо? Ага. Гранат Дон, да? Да, Гранат Дон, мать. Барселона. Так, Барселона. Так, тору эле? Гнедой жеребчик, да? Да, гнедой. Гнедой жеребчик. Владелец КЗ Этис и Челей, да? Да. Этис и Челей. Ты как сам? Все хорошо? Нормально? Нормально, эжеке, жакшы баары. Так, Аяк болду. Бектемиров Эляман. Кто поскачет? Ариет? Джолдошбеков, да? Сколько у него? 56 он. Сейчас 2 килограмма скинь. Так, Ысык-Ата район. Ысык-Ата район. Село Сынташ, да, у вас? Так, он у тебя один раз скакал, да? Или два раза скакал? Один Два раз. раза, один раз четвертый, один раз третий в этом Так, году. два раза скакал, один раз третий был. Так, смотри, у тебя жеребец, он должен 55, этот, но так как ученик, мы 1 килограмм ему снижаем, 54 килограмма должен поехать. Лаккилердин биринчи ордуна Франциядан мына байгени. Молодец. После импортной давай. Үчүнчү келген байге тапшырылат Таластыкы мынакей. Хоть маленький приз, но, наверное, самый-самый, который вот в душе остался, это когда наша личная лошадь выиграла. Это была дочка Аргуза, Астра. Она выиграла тогда китайский магнитофон, да, что-то? Всего лишь. Но это была наша личная лошадь. И эта победа, наверное, вообще ни с чем не сравнима. Потому что одно дело, когда на чужой лошади выигрываешь, а другое дело, когда твоя лошадь выигрывает. И хотя тогда приз был совсем дешевый, но то, что это наша кобыла выиграла, тем более она с очень хорошей резвостью выиграла. Отрыв от второй лошади где-то больше полкруга, да, был, наверное? Ну, почти полкруга. Какой полкруг? Вообще круг был. Ну, да, и это вот, это, наверное, вообще ни с чем это не объяснимо. Это вот когда выигрывает лошадь, которая твоя личная. Это совсем абсолютно другая этот идет. Ошондо бизде Кыргызстанда эң биринчи машинист айылды 91-жылы биринчи курултай. Ошол жерде 91-жылы августта 06-й автомашина уттук да ошол атым мененчи. Анан кийин эле Курманжан Датканын 180 жылдыгын утту ошол эле ат. Ал уже экинчи машинеси ошол. Эми эң эмеси ошол Аргус менен Барс эң жакшы эми мага престиж алып бергендер да буларчы. Мен эми бала кезимен эле атам чабан болчу Таласта. Анан ошо где-то бир бешинчи, алтынчы классыман атка кызыкчумун да, кызыгып, анда ат чабыштар аз болчу, баягы эле бир жылда бир болсо да аш тойлордо эле иногда. Анан баягы атам чабан болгон үчүн баягы жайында бир эме той кылчу да, жанагы койлорду кыркканда, анан ошо бүт койчуларга той кылып, анан ошол жерде улак, ат чабыш өткөрчү да. Анан ошолорду баягы көрүп жүрүп, анан кызыгып, ошондой кийин кичине уже жетинчи, сегизинчи класс окуп калганда ошол бир агамдын бир улакка түшүп жүргөн аты бар болчу, бир жакшы ат, өзү красивый. Ошону чаап биринчи келгем да, байге алгам да. Ошондон бери атка кызыгып калгам да. Өзүм мен Ошто өскөм, Ош шаарында Баканбаев мектепти бүттүм. Билбейм, эми где-то кички кезимден эле аттарды жакшы көрчүмүн. Анан төртүнчү класста болгондо, 11 жашта болчумун, анда бир подружка экөөбүз решили, телевизордон көрчүбүз да баягы ипподром, скачки. Анан көрүп калдык, что вот Ошто ипподром бар экен. Ага чейин билчү эмеспиз Ошто ипподром бар. Анан бир телевизордон көрүп калып, анан кички болчубуз да, анан угуп калдык, что тренировка саат 5те башталат экен. Анан кантип барабыз деп, анан экөөбүз түнкү саат 4тө туруп алып, туруп экөөбүз жөө кеттик. Анда Западный микрорайондо болчу ипподром. Эми, конечно, милиция бизди токтотту, эми эки кички кыз түнчүндө басып баратса көчөдө. Анан ошол подружкамдын дедушкасын чакыртып, тапшырып ага, анан эртеси бизди машина менен алып барды. Конечно, ата энем. Против были, потому что мектепте аябай эле жакшы окуучумун да. Анан круглый отличница, анан юрфак же экономфак депчи. Я говорю: «Жок, только зооинженерный факультет». Анан ушул 88-жылы зооинженерный факультетке тапшырдым. Анан ушул кесип менен жашап атам. Ошол менен основное как раз направление и диплом у меня были, и дипломная практика — это именно по коневодству. Мен тиги Таластын конзаводдун трен отделениясына проездка келчүмүн. Анан бир күнү проездкага келсем, смотрю, такой симпатичный парень стоит, навоз убирает, буттары түп түз. Анан думаю: «О, какой симпатичный парень», думаю. На него глаз, внимание обратила. Потом скачки были на этой же неделе. Вот я же говорила же, он умудрился проиграть на Босфоре. Думаю: «Кто такой проиграл?» Мындай карасам, смотрю, улыбается. Улыбка 6 на 9. Красивый. И каштары капкара, ресницы, ух, волосы тогда густые были. Думаю, симпатичный, оказывается, тренер. Так я обратила внимание на него. Эми бул кандай болгондо, бул биз Степногу как раз бул тетиги бир эме бар, комиссия бар летний да, тетиги жакта Перметьково бар. Бул ошол жерде бир проход бар болчу, ошол жактан өтчү да постоянно. Биздин как раз биз турган жерден бул өтчү да. Мындай карап карап койчу, бул жакшы кыз экен деп. Мобу жерден тааныштык да биз экөөбүз. Бул болсо мен тияктан басып келаткам, конторадан, бул тияктан бияка басып келаткан адам. Как то мен Не, там было дело так. Я очень хотела увидеть эти все союзные соревнования. Просто вот прям болела. Думаю, как это так? Вот будут такие большие скачки. А я вообще, ну как, даже вот если где скачки большие, прям у меня там все внутри горит. Я думаю, надо поехать посмотреть. И думаю, как поехать посмотреть? Ну, финансы, я думаю, как-нибудь решу. А туда поехать, там же все равно нужен хоть один человек, на кого можно опереться. Мало ли что, я там никого не знаю. Я поэтому его останавливаю, говорю: «Слушай, — говорю, — Улан, ты, оказывается, едешь на всесоюзный?» Он говорит: «Да, еду». Я говорю: «Туда поеду, — говорю, — там я никого не знаю. Я вот туда приеду, там, — говорю, — мне нужна будет, чтобы кто-то там был, ну, там, рядом. Поможешь мне там?» Он говорит: «Помогу». И потом нужно было находить деньги. И это вообще был прикол. Нас на практику отправили на мясокомбинат. Ну, в принципе, там неплохо платили. Но я так подумала, кишечный цех платили в два раза больше. Я поехала, то есть напросилась в кишечный цех, чтобы заработать деньги на эту поездку. Ну, в принципе, билет тогда стоил туда и обратно 56 рублей, помню тогда. И я заработала эти деньги и поехала в Пятигорск. Туда поехала, а там он на меня не смотрит, пришлось ему немножко там дать втыка, сказать: «Слушай, дорогой товарищ, обрати, пожалуйста, внимание на девушку, которая на тебя понадеялась». Свадьбаны, как положено, эме менен, тройка эмес, эми баягы тройкага эки ат болбой калды, бир ат менен бүт центрди кыдырып, ошол жактан как коневод сыяктуу болуп өткөргөнбүз да. Вообще-то он меня обманул. Он сказал, что поедем просто знакомиться с родителями. Свадьбу мы должны были делать в марте на следующий год, в 91-м. Поехали знакомиться с родителями, он меня ала качып атпайбы. Мен ала качкан жокмун, просто это тиякта эми кыргызда ошондой да, үйгө баргандан жолугуп калат экен болду. Странно, ты сам убежал? Мен үй менен тааныштырайын деп эле алып баргам, анан тиякта жол салып коюшту ошол. Кызым ветфакты бүттү. Негизи ушул атка аябай жакын болчу. Ветфакка тапшырып, бюджетке өттү, окуп, анан где то төртүнчү курстарда Польшага жөнөткөнбүз немеге, практикага. Там ипподромдо аябай мындай клиника аябай продвинутый, там даже операция делают, аябай мындай жакшы клиникага барып, тияктан стажировкадан өттү. Балабыз политехти бүткөн, ал мына как программист боюнча. Эки неберелүү болдук. Это рисунок мальчики нарисовал. Көп неберелүү болойлук деп ойлоп атабыз эми со временем. Может, неберелерден бирөө тоже атка кызыгар. Кызыкса, это эң улуу неберебиз Айке кызыгат. Ал кички кезинен баштап эле мындай аттан коркпойт, атка постоянно «ат, ат» дейт. Спину ровно держишь, нормально? Да, спасибо. Кроме скачек, уже третий год подряд проводим обучение жокеев. Здесь на фотографии это вот ученики, которых вот мы обучаем. Это уже получается в этом году прошел третий, у нас уже третий курс мы выпустили. Жаңы көрөйүн, кыйшайып калышы мүмкүн. Жок. Сен деген үчөөңөр. Туруп өйдөрөөк отуруш керек мындай. Туруп алган могу тизелериң моягың турса, ровная посадка. Это все ученики, которые у нас учились, обучались на жокеев. Сейчас они тренера, жокеи. Здесь, получается, как ведущий. Его тоже в этом году постоянно подтягиваем на все гладкие скачки. Это наша команда. Правда, здесь мало, остальные еще с лошадьми. Азаматов Азиздики, Орто Суу, Жайыл району, 2000 сом менен сыйланып атат мынакей. Мына ат менен иштегенден кийин материал аябай көбөйүп, анан мен ойлодум, ушул материалдарды ошол башка деле элдер көрсүн, ушундай аябай канча ат чабыштар болуп атат, канча жакшы сайыпкерлер бар, чабандездер бар, канча күлүк бар, анан ошону элдер көрсүн деп, ушундай баягы журналдарды мен чыгара баштадым. «Сайыпкер» деген журнал. Ошол журналдарда кандай этот баягы жаңылыктарды, главный результат, мына ат чабыштардын результаттарын, выставкалардын результаттарын, жакшы айгырлардын сүрөттөрүн, баягы Кыргызстанда ошондойлорду баягы чыгарып аткам. Анан эми технология ордунда турбайт экен, баягы интернет неметкенден кийин, сотовый телефондор, баягы компьютерлер баягы көп, баягы популярный болгондон кийин ойлодум, уже эч кимге деле уже бумажный вариант кереги деле жок, бүт баары интернетте тапса болот экен. Анан ошондо ойлодум и мына это сайт ачкам, «Скачки KG», журнал «Сайыпкер» деген. Бияка мына результаты скачектерди киргизип атам: аттын кличкасын, сайыпкердин атын, хозяиндин атын, чабандезди, каяктан, канча утту, если бар данныйлар болсо, ушулардын баарын ушул сайтка киргизип, любой адам барып көрүп, и ушул жылы ушундай ат чабышты ушундай ат утту эле, хозяини ушул экен. Баягы уюштуруучуларга айтып атам, баягы аттын кличкасын жазгандан кийин ата тегин деле кошо жазгыла, элдерге бул маалымат керек, анткени ушул баягы аттын баягы происхождениесин көргөндөн кийин ушул боюнча анан селекция болот. И бул, значит, мунун балдары мындай чуркады, алар баягы именно тайга жакшы, куманга жакшы, мунуку жок, дистанционный, чоң баягы аламанга жакшы чуркайт деп. Ошон үчүн мына маалымат аябай важный. Жеребцов, вернее, каких пород надо сюда завозить, чтобы улучшить наших местных лошадей. Поэтому мы здесь вот проводим исследования. Сейчас вот здесь, я вот, если увидите, там бегает жеребенок, он от французского жеребца. Это тоже очень крупная порода. А мы проводим исследования, как, например, помеси, которые быстрее развиваются, как они приспосабливаются к нашим условиям. Тем более лошади обычно едут на Сусамыр, и как они к условиям высокогорья приспособлены, как они быстро набирают вес, какие у них рабочие качества. Вот такие исследования мы проводим. Я работаю, так как в Институте животноводства, в отделе коневодства, и это является вот моей темой. Это помеси наших местных лошадей с жеребцами тяжелопряжных пород. Где-то бир мындан бир 15 жыл мурун казактар өзүнүн тиги адайский порода жылкы менен чемпион мира болушту. Ушунда адайский порода да бүт тиги дүйнө жүзүнө таанымал болуп, ошого аябай потом внимание болуп, жакшы баага кетип баштады да. Анан ушунда биз ойлодук, ушул эмне үчүн биз кыргыз жылкы менен тияка мындай чемпионат мира га жете албайбыз деп. Анан ошон үчүн аракет кылганбыз да ушул эндюринс кечи. Анан карасак, реально биздин жылкылар, может, адайский породадан деле өйдө, анткени мындай крепкий бутуна, анан резвость да бар. Ушул баягы чемпионат Евразияда көрдүк да. Анан Выносливость бар да биздики, карлуу жылкыларда, баягы тоо ташта жүргөн. Анан баягы биздики, алардыкы баягы кумдак да жерлеричи, биздики болсо таштуу жер да. Биздики мындай айтканда, такасы жок болуп, такасы ыргып кетсе да, баягы такасы жок деле кете берчү жылкылар да биздикичи. Ошон үчүн баягы биздики болбой эле. Анан ошон үчүн ойлоп атабыз, все таки может быть, если жардам берсе өкмөт, ошол развитие направления ны өнүктүрүп, ушул чемпионат мира га деле биздин балдарды жөнөтүп, чемпионат мира ны деле утуп коюшу мүмкүн биздин балдар, ушул биздин кыргыз жылкылар менен. Айланма бүтүп, 7ге жөнөдүңөр, эй, жигиттер, 7ге жөнөдүңөр. Вот сейчас мы уже пытаемся продвигать гладкие скачки. Почему? Потому что все-таки гладкие скачки – это международный вид. Если мы даже, например, национальными можем только Кыргызстан, Казахстан, все-таки с гладкими скачками есть шанс выйти на более другой уровень. И потом лошади из-за того, что меньше травмируются, они больше скачут. Например, если на аламан лошадь скачет в лучшем случае 4, да, раза в год, редко, редко кто 5 раз в год, это редко, а так в основном 3 раза за целый сезон, то гладкие скачки, они и 10, и 15 раз, некоторые есть, что лошади 20 раз в году могут проскакать. И тогда вот мы по молодости думали, что будем писать, правительство нас поддержит, ипподромы будут большие, современные, скачек будет много, мы с этими лошадьми выбьемся на международный уровень. И, скажем так, вся наша жизнь в этих мечтах прошла. И вот сейчас вот думаю, может, если бы мы тогда уехали, мы вот смотрим, что вот наши, да, соотечественники с Кыргызстана, они сейчас в России, в Европе, в Америке работают, скачут. И как они себя реализуют, я понимаю, что мы, может быть, тогда нам надо было, может быть, согласиться уехать и реализовать себя как специалистов. Вот в этом өкүнүч бар менде большой. Улана, не знаю. Не, я бы тоже уехал, я айтып атпаймынбы, ГИКС меня позвал, я не поехал. Я, наоборот, я хотел Здесь Кыргызстан разве? поднять. Да, мы все здесь хотели поднять. Кыргызстанда скачка болсун деп, Кыргызстанды өнүктүрөйүн деп мен калдым. Нет, я останусь. Дальше буду биякта өнүктүрөбүз, эметебиз, буюрса болот деп. Оказывается, баягы старый стартбокс болуп. Мына кетти эми, все. Так, ой. Так, кто идет? Америка что-то экөөдөн жок го? Один вон сзади. Экинчиси кайсыга коюп аттым эле мен? На первый и пятый ставил. Ну, все, с отрывом. Утуп кетти, меники экинчи болуп калды да. Меники биринчи, үчүнчү. Все, товарищ. Ат уштап жүгүрүш үчүн биринчи деген порядок болуш керек конюшняда. Конюшня таптаза болуш керек. Ат мен үчүн бул мен почти бул менин досум деп койсом болот да. И даже өзүмдүн балдарымдай эле көрөм да буларды. Мен өзүм багып аткандан кийин булар мен атасы болуп калам да булардынчы. Бул аттарга адам кандай мамиле кылса, ошого аттар эметет да. Бул аттарды жанагы бул адамдан болуп калат. Жанагы жинди кылып салыш, уруп сабай берип, ат уже адамды көргүсү келип. Бул ат менен жанагы эле кичинекей бала менен эле эметкендей ласковый неме керек да. Урбаш керек, кыйкырбаш керек. Мына жана көрбөдүң беле француздарды. Өздөрү келип адамга жакын. Вот бул аттарды эле түшүнөт, баарын түшүнөт. Только сүйлөгөндү билбейт. Буларга жакшы отношение кылсаң, сага ошондой да. Когда занимаешься своим делом, это легче. Даже если ты не получаешь ту прибыль, которую мог бы получать в другом месте, ты же радостный ходишь. Тебе это нравится, ты занимаешься то, что тебе нравится. А когда заниматься нелюбимой работой, хуже этого, наверное, нет. Лошадь – это жизнь наша, все. Как-то без мындай атсыз мындай жашоону мен мындай элестете албайм даже. Ошол 11 жашымдан баштап эле вот атты сүйүп калдым и ушу менен эле, ат менен эле.